Cilu giyin, Jolun giyin, Üşürsün. Алыкул Осмонов искренне любил свой народ и родной край. За свою короткую жизнь он прожил только 35 лет. Осмонов написал множество прекрасных стихов, воспевающих кыргызскую землю. Лютартынды өз мойнума алайын, сен орва, мен оруын, атачурт. Кыргыз поэзиясынын өзүнчөлүк күнү да. Он поднял отечественную поэзию на новый уровень. Талантов такого уровня очень тяжело отыскать. Наш народ гордится им. Произведения классика кыргызской поэзии, поэта, драматурга, переводчика Алыкула Осмонова высоко ценятся не только у нас в стране, но и во всем мире. Мен су ичпейм, таңдай катып турганда. Мен нан жебейм, алдан тайып турганда. Музыка даймага татту, суусун жок. Берчимага, берчимага, жарым кашык, музыка. Сүйемне сүттөй таза колукту, ансанан алтын мене толукту. Ошондуктан эң биринчи жаш сүйүү бермет жакут кавхар кийип толукту. Фрунзе, учкан уян, сүйгөн калам. Көп жүрдүк, ойноп, күлүп, эсен аман, эч качан. Жакшы элесин эстен кетпейт. Кашка суу, жашыл бакча, салкын абан. Ысык көл, сени сүйдүм, сени ырдадым. Ырыма өзүм болдум, бел кылганым. Күнүмдүн ичкен суудай берекеси, өзүңдүн бир көйкөлү ыргалганын. Алыкул Осмонов – звезда кыргызской поэзии. Также являлся отличным переводчиком. Он одним из первых познакомил кыргызских читателей с произведениями таких мировых литературных гигантов, как Пушкин, Шекспир, Шота Руставели. Сами же стихи Осмонова были переведены на казахский, русский, английский и эстонский языки. А четыре его стихотворения включены в японоязычный альманах «Поэты мира». Елена Ткаченко, Каял Шаршеева, Нуркамиль Асанов, Алато 24.